Ustadlarımızdan biri, Oş Шаардык Маданият Башкармалыгынын жетекчиси Кадыркулов Элдияр Тажибаевич бүгүн бизде конокто. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Көргөнүбүзгө кубанычтабыз. Кош келипсиз. Рахмат. Алгач эл менен, эл журт менен амандашып, саламдашып алыңыз. Мүмкүн болсо. Биринчиден бүгүнкү ушундай түз эфирге чакырып, эл менен түз маек кылып берип атканда сиздерге Ош ТВ каналынын жалпы жамаатына жана сиздерге чоң рахмат. Урматтуу Ош шаарынын тургундары жана меймандары, жалпы эле биздин ушул түз эфирди көрүп жаткан жалпы коноктор, баарыңыздарга ассалам алейкум, ар утаң, кутман таң. Рахмат. Сизге дагы ийгиликтүү күн каалайбыз. Бүгүнкү күнүңүз жемиштүү жана дагы ийгиликтүү болсун деп тилейм. Анан эми чакырганыбыздын дагы бир жүйөлүү негизги себеби бар. Ошол Ош шаардык маданият башкармалыгынын жетекчиси катары Ош шаарында болуп жаткан иш-чаралар, өтө турган бир майрамдык иш-чаралар, негизи эле ушул жөнүндө бир кеңири сүйлөшөлү, элге маалымат берели деген бир ойдо турабыз. Анан кандай жаңылыктар менен келдиңиз? Алдыда кандай жаңылыктар бар? Ушул тууралуу бир кеп козгосок алгач. Албетте, мынау азыр кирип келе жаткан май айы, бул майрамга бай ай. Ошол биздин да Кыргыз Республикасынын азыркы президентинин жарлыгы менен 1 майдан 9 майга чейин бул дем алуу жарыяланган. Ошол биздин жалпы Ош шаарынын тургундары, деги эле Ош шаарына келүүчү меймандарга биз ошол 1 майдан 9 майга чейин бир үйүндө эле бир убакыт өткөзбөстөн сыртка да чыгып бир майрамдык маанайдын шаандын шөкөткө бөлүү максатында Ош шаарында ошо 1 майдан 10 майга чейин атайын иш-чаралар уюштурулган байма-бай. Ошол иш-чаралардын биринчиси эле ошол 1 май күнү биздин ушул атайын улуу жеңиштин быйыл 77 жылдыгы болот. Олорго даярдыктар 5 майда атайын конституциянын кабыл алынган күнүнө биздин Өзбекстан, Кыргызстандын ортосунда деги эле ушул майрамдык иш-чаралардын тизмесин айтып берейин. Жакшы болот. Негизи 1 май күнү эмгекчилердин күнүнө карата атайын бул биздин борбордук аянтта атайын жүрүш болот. Бул өздөрүнүн ушул эмгекчилердин атайын жамааты өздөрү уюштуруп атат. Бул борбордук аянтта болот, анан кыскача концерттик программа жана ошол жерде бир эмгекчилердин даңазалаган, эмгекчилердин эмгегин баалаган атайын лозунгтар менен мирный митинг деп коет, баягы чыгышып өздөрүнүн жакшы ийгиликтерин, жакшы эмгектерин айтып берет. Андан соң 1 май күнү Дотолу Сатылганов атындагы жана Наваи паркында спорттук иш-чаралар болот. Атайын ошол биздин Ош шаарынын спорт комитетинин тарабынан уюштурулган ошол кыргыздын улуттук оюндары, кыргызга бир мындай дагы да болсо жаштарга дем күч бере турган оюндарды уюштурушат. Ал эми 4 май күнү биздин ошол Мегаком компаниясы менен биргеликте уюштурулуп аткан иш-чара бар. Бул борбордук аянтта болот. Велопробег бул жыл сайын өтүп келет. Аны дагы ушул 4 майга буюрса пландап жатабыз. Алар дагы өздөрүнүн баалуу белектерин шаар тургундарына ким ошол велосипедди айдай алган болсо бардыгы эле сиздерди деле чакырабыз ошолдон арасында дегендей. 5 май күнү бул ошол биз сиздерге айтып кеткендей Ош шаары менен Кыргызстан Ош шаары, Өзбекстан Анжан шаары, Анжан областынын жалпы маданият кызматкерлери ошол маданиятка өнүгүүсүнө ошол биздин маданият чөйрөсүн аралашып жүргөн жалпы маданий инсандардын ортосунда футболдук беттеш уюштурабыз. Ал футболдук беттеш эле болуп калбастан ал жерде атайын футбол да болот, футболдон кийин концерт болот. Атайын ошол Өзбекстандын ырчылары, КВН командалары, куудулдары, өнөрпөздөрү келет. А биздин дагы ошол эле учурда Ош шаарында дагы ошол ырчылар, бийчилер, чорчулар жалпы ошол беттеште футбол эле ойноп койбостон ыр дагы, күлкү дагы тартуулашат. Шоу программа. Шоу программа болот. Анан өзгөчөлүгү Өзбекстандын ырчылары атайын кыргыз ырчылары даярдап келе жатат. А биздин Оштук ырчылар атайын өзбекче ырчылары даярдап. Анан ким гол сайса Анжанский полка билейт, ким гол сайса кыргыз эме Кара жолго билеп ушундай кызыктуу элге атайын мындай кызыктуу программа даярдадык. Мунун баары ошол Ош шаарынын маданият башкармалыгы, Ош шаарынын мэриясына жана биздин уюштуруучу топторго, АЗМ борборуна жана ошондой эле биздин ашал береки аттуу бир спонсорубуз бар. Алар деги эле ушул спонсорлор, демөөчүлөрдүн негизинде уюштурулуп жатат да. Бул эми жакшы демилге себеп дегени бул шаардагы
көптөгөн көп учурдан бери мындай чоң иш-чаралар боло элек. Ошого бул иш-чарабызда буйруса максатыбызга жетебиз деп ойлойбуз. Андан айта бериңиз. Маалыматтар болобу? 10 майга чейин. Айта бериңиз. Эми 5-чи майга жеттик деп коём. Дагы алдыда иш-чара десеңиз. 6-чы май күнү болсо Алымбек татык этнографиялык борбордо бул Арабаскийде жайгашкан. Ошол жерде атайын биздин этнош деген тобубуз бар. Улуттук аспапта ойногон группабыз ошол улуттук ырлар, улуттук күйлөр, улуттук оюндарды ошол жерде элге тартуулайбыз. Алдагы ошол дем алыш күндөрүнө байланыштуу бир жакшы бир элге жакшы эс алуу тартуулоо максатында. Анан 7-чи май күнү Навай паркында, Навай паркынын кире беришинде атайын ошол жерге дагы Улуу Мурас деген биздин тобубуз бар. Алар да ошол улуттук аспапта ойногон улуттук ырларды чагылдырып, ол жерде дагы концерт коебуз. А 8-чи май күнү Алымбек татыкка да кайрадан эле концерт. Ал жерде дагы биздин эстрада тобубуз Улуу Мурастын эле Мурас деген дагы тобубуз бар. Буга чейин көп жылдан бери эмгектенип келет. Ал жерде ошол 6-чы май күнү болот экен, этно 8-чи май күнү. Ал жерде биздин ошол эстрада топторубуз Данияр Жанбек уулу, Арген Асылбек уулу, Атабек Ботобеков деген биздин ошол солисттерибиз бар. Жан дүйнү менен башкача айтканда баягы өздөрүнүн ошол баягы гитарада, Yamaha баардык инструменттерин алып келип, ал жерде ошо заман бапырларды азыр баягы баягы элге сиңимдүү болуп калган баягы орус ырларынан, Европанын ырларынан, кыргыз шаарлардан деңиз эле ошол элдин баягы сүймөнчүлүгүнө ээ болуп калган ырчылардын ырларын жандуу ырдап беришет ошол жерде. Я уеду вот жот жит Лондон деген ырлар бар мисалы үчүн. Анан кыргызча баягы керемет апа ала толордун да элдин деңизге эле кубуна толгон ырларды ошол жерде ушул учурдан пайдаланып жалпы Ош шаарынын тургундарына айтат элем ошол жерге келип жакындуу эс алып кетиңиздер. 6-чы май күнү болот бул. 6-чы май күнү. Анан 8-чи май күнү болот, айттым муну. 9-чу майга жетип келиппиз да. 9-чу май. 9-чу май күнү буйруса биздин ошол Улуу Жеңиштин 77 жылдыгы. 77 жылдыгына карата атайын баягына театралдык оюн зоктор болбойт, бирок биз ошол борбордук аянтта өчпө соттун алдына жалпы Ош шаарындагы ветерандарды, тылда служба кылгандарды, дегиле ошол тылдагыларды баардыгын ошол жерде гүлдестелерди коюп өчпө сотко. Андан соң Токтол паркына түшөт. Токтол паркында биздин духовой оркестр деп коебуз. Ошолор атайын ошол песни военных лет деп ошол ырларды даярдап атат. Андан соң Кашага киришет. Ошол армейский Каша деп коебуз, Кашага киришет. Анан Кашадан чыгышып ошо Токтол паркында атайын эс алуу үчүн келечек чыгармачыл борборунан Ракушка деп коебуз, ошол жерде баягы концерт тартылат. Мына жактында көзгө кармаган эненин фонтанчыгы бар. Ал жерде Жапалак маданият үйүнөн атайын концерттик программалар. Анан ошол эле күнү кечиндеси саат 18:00 борбордук стадиондо Кыргызстандын чемпион Нонэйм командасынын билебиз алар, анан Өзбекстандын Браво деген командалар чемпиондор. Алар ошол эки КВН командалардын ортосунда достук беттеш болот борбордук стадиондо. Ошо менен 9-чу майга чейин иш-чара ушундай. Анан 10-11 майларга дагы иш-чаралар. Көрүп жатарбыз, эс алып десеңиз. Анан Элжар ага ушундай иш-чараларды өткөрүп келесиздер, майрамдык иш-чараларды, концерттердин баардыгы сиздерден сиздер өткөрөсүздөр да анан ошолорду уюштуруп атканда, коюп атканда, даярдап атканда идеялар, ойлор кайяктан келет да мындай өзгөчөлүктөр менен уюштуруп жасайсыздар да. Эми ар бир иш-чарага биз 2 ай мурун, 1 ай мурун даярданабыз. Иш пландар иштелип чыгат. Мэриядан атайын токтомдор чыгат, атайын ошол иш-чараларга ким эмнеге жоопту ошолор бөлүнүп чыгат. Анан ошонун негизинде анан бизге бөлүнгөн иш-чаралардан атайын топтор, маданий баягы режиссерлор, балет мастерлер, үнөр режиссерлорун топтолуп алып, анан өзүбүз отуруп ушинтип сиздерге окшоп сүйлөшүп отургандай эле сүйлөшүп, идеялашып отурабыз, анан сунуштарды беребиз, режиссерлордон сунуштарды алабыз, анан баардыгын бириктирип элдин астына алып чыгабыз. Бул өзү негизи баягы бир нерсени көрүп койшоң ой, бирок аны жасап, аны ошол эл көргөнгө ыңгайлаштыруу
жаратыш өтө кыйын. Бирок ошонун баягы атайын ошондой чоң милдетти биздин маданият башкармалыгына жүктөгөн. Бул ошол биз өзүбүздүн күчүбүз, өзүбүздүн энергиябыз, идеяларыбыз жетет. Ошон үчүн азыркы учурга чейин Буйрусов шаарындагы эл үчүн, меймандар үчүн жакшы маанай тартуулап билдик десем жаңылышпайм. Мына сиз жогоруда дээрлик 10 күндүк, 9 күндүк баягы иш-чаранын планын, программасын бизге айтып бердиңиз да, жалпы эл журткачы. Анан биз таң калып атабыз да. Негизи өз сөзүңүздө дагы билдирип айтып өттүңүз. Бир жок эле дегенде 1 ай, 2 ай мурда биз даярданабыз ушул нерселерге депчи. Анан бул 10 күндүк республикалык деңгээлдеги иш-чараларды өткөрүү үчүн менимче 1 ай, 2 айлык убакыт өтө аз болсо керек деп эсептейбиз да. Анан азыркы сиздин кызматкерлериңиз, коллегаларыңыз, кесиптештериңиз ушул иш-чараларга канча ай мурда даярданып баштадыңыздар, планды канча ай мурда түптөдүңүздөр, анан дагы ошол катышуучулар моралдык жактан, физикалык жактан бул иш-чараларга даярбы? Негизи мындай биздин 10 күндүк дем алууга биз чоң проектибиз будан өзү 5-чи момент 9-чу майга биз 2-3 ай мурун даярдап баштаганбыз. Анан мына жарылык алайык, 9 ай күн дем алышта бир үй бүлөдө баягы үйдө отура берсең дагы баягы бутовой сөздөр чыгып урушуп кетпесин, баягы балдарын уруша бербесин деген мындай жакшы ниеттер менен ошол бир концерттерди уюштурдук да. Бул да болсо даярдыгыбызга бир айдан өттү. Ар бир топ, ар бир группа, ар бир ошол чеберлери ошол буга атайын даярданышат. Ошолорду биз подобрать этебиз, то есть ошолордун арасынан тандап-тандап ошол ырга, ошол күнгө, ошол майрамга таттыктуулардын программасын түзүп коебуз. Өзүңүз айткандай, бул ошол көп жыл, ошо жыл башынан баштап эле даярданып башташат, бирок ошолордун арасынан биз тандап алабыз да. Мунун ырдайсың, муну чертесиң, муну бийлейсиң деп. Ар бир майрамга өз ушундай болот. Ар бир майрамга. Атайын биз заданияларды беребиз. Ар бир топко, ар бир бийчи, ырчы солу бардыгына даярдангыла. Эң эле кыйын болгон бул жандуу ырдагандарга ошол музыканы тандап, анан ошого баягы ар биринин өзүнүн ноталары бар да, ошолорду бөлүп чыгыш өтө кыйын. Ошон үчүн биз ошолорго көбүрөөк убакыт беребиз, анан аларга мүмкүнчүлүктөрдү жаратканга аракет кылабыз. Ошол баягы ырчынын да ырчы болуп кетишине бир мындай мүмкүнчүлүк түзүп бериш керек дегенде, биз булардын да ырларын ошо элге жакшы жетиш үчүн мүмкүнчүлүктөрдү түзүп берип аракет кылып атабыз. Буюрса 3-4 айдын жыйынтыгын эртең 1 майдан 9 майга чейин көрөбүз да. Буюрса. Биз болсо түз эфирибизге кайрадан кайтып келдик. Жана дагы төрүбүздө отурган ардактуу мейманыбызды дагы бир эсиңиздерге салып тааныштырып өтөлү. Ош шаардык маданият башкармалыгынын жетекчиси, башкы директору Кадыркулов Элдияр Тажибаевич. Маанайыңыз жакшыбы? Эми маегибизди улантабыз. Анан жакшы бир топ иш-чараларды айтып өттүңүз. Эми ушун менен менимче өзүңүз айтмакчы, бүтүп калбаса керек, токтоп калбайт, буюрса баягы өзүңүздө болгон потенциалды, дараметти, даражаны жана дагы энергияны ошол элге жакшы маанай тартуулоо үчүн, элдин көңүлүн көтөрүү үчүн жумшайсыз деп толуккандуу ишенебиз жана дагы күтүп калабыз. Анан алдыдагы пландарыңыз кандай негизи? Негизи эле биздин Ош шаарынын маданият башкармалыгы эми баягы биздин өзүбүздүн иш мерчебибиз боюнча эми кеп кылабыз да. Негизги эле биздин ошол жыл башынан баштап эле майрамдарга, даталуу күндөргө баягындай билинбей калган, көрүнбөй калган майрамдар да келип калат. Кээде баягы делегациялар келет, Өзбекстан, Россия деги эле башка чет өлкөлөрдөн ошолор келгенде дагы атайын биздин майрамдык маанайлар тартылуу үчүн атайын экстрен уюштурулуп калат. Ошондой нерселердин баарын эсепке алуу менен биз маданият башкармалыгы даярданып келебиз да ошон үчүн. Анан азыркы ошол 9-чу май менен эле болду токтоп, баягы эс алууга чыгып кетпейбиз. Мындан кийин дагы майрамдар аябай көп. Ар бир даталуу күнгө, ар бир ошол баягы улуу инсандарды эскерүү кечелерине, майрамдык шаардагы мисалы үчүн жөнөкөй бир элдин үчүн дагы ал бир эмоцияга алдырбаш үчүн шаардагы бир ушундай бир майрамдарды уюштуруп зарыл да. Ошондуктан биз байма бай ар бир күндөрдү бир өзгөчө өткөзгөнгө аракет кылабыз. Мисалы азыр 25 май,
баарыбыз билебиз бүтүрүүчүлөрдүн быйыл эми жыл атат бираз. Аларга да бир өзгөчө бир шаңдуу кече тартуулоо максатында алгачкы жолу биринчи жолу болот Ошто. Эми выпускниктердин балы, башкача айтканда баягы шаардагы мектеп окуучуларынын бүтүрүүчүлөрүнө биз борбордук аянтта концерт уюштуруп берип атабыз. Чоң масштабта ошол баягы ошол поколение деп коебуз, баягы ар бир өзүнүн муундун бүтүрүүчүлөрүнө бир мындай өзгөчө шаң тартуулоо максатында Кыргызстандагы аты чыккан рэперлерди, аты чыккан ырчыларды, ошол жаштар кайсы кимди жакшы көрсө, ошолорду чакырып берген табитине ылайык чакырып берели деп атабыз. Анын чакыруу максаты ошол келген ырчыларга баягы студенттерге жакшы маанай тартуу, эми окуучуларга анан алардын ошол жашоого болгон кадам таштап атпайбы? Азыр бул чоң жашоо. Оо, чоң жашоо. Взрослая жизнь дегендей. Ошол жашоого өтүп кетип атат, ошолорго биз мындай туура багыт берүү. Ал ырчынын ырдат эле болду кети эмес, ырчылар дагы өздөрү ошол жерде мотивация берип, жаштар, өсүп атасыңар, мындай чоңойдуңар, чоң жашоого кадам таштап атасыңар. Туура тандагыла, ар бириңиз туура кесип тандаңыздар. Биздин ошол мамлекет үчүн, эл үчүн күйө турган жаштардан болгула деп, алар мотивациянын сөздөрүн сүйлөйт. Кала башчыбыз Алмаз Бекшенбеков дагы чыгып, ошо жаштарга мотивация берет. Араңарда эң эле болбоду дегенде, мага окшоп мэр болгула деп. Анан шаардагы кеңештин төрагалары чыгат, депутаттары чыгат, алар дагы өздөрүнчө мотивация берет. Анан сырткары биз Ош шаарындагы баягы ишкерлер. Баягы ийгилик эткен ишкерлер чыгып дагы өздөрүнчө бир 5 минуталык бир мындай мотивационный эме өткөзөбүз. Семинарга окшош болот. Ошондой бир чоң иш чара кылабыз деп атабыз. Бул дагы алгачкы жолу болот. Андан сырткары жакын күндөрдө айттым да, майда да. Азыр 2022 жылдын 28 майда Лига чемпионаты, футбол сүйүүчүлөр да көп да. Футбол сүйүүчү Ош шаарындагы биз ошолорго дагы бир майрамдык маанай тартуулайбыз. Ал кандай болот десек, ошол борбордук аянтка чоң лет экранды коюп, футболдук беттешти прямой трансляция кылып беребиз деп атабыз. Мындай отургучтарды апарып, ошол майрамдарды акысыз болобу негизи? Бунун баардыгы акысыз болот. Анан акысыз болот, анын үстүнө биз ошол жерге спонсорлорду тартып, биз баягы эле мамлекеттин эле акчасы менен коротөрбөстөн спонсорлорду тавып, ошол келген конокторго отургучтарды, лет экрандарды, суусундуктарды ошол мындай бекер бергенге аракет кылып атабыз. Акысыз спонсорлордун демилгеси менен. Демек май ичиндеги майрамдар жөнүндө токтолуп өттүңүз, менимче калбады окшойт, э? Калбады окшойт. Ооба, качан эс аласыздар негизи? Эс алуу баягы. Негизи эле эс аласыздарбы дейсиз? Негизи эс аласыздарбы дегендей да, анан ушунча бир иш чарага чуркап, жүгүрүп жүрүп, өтө бир төмөн түйшүктүү иш да сиздин дагы жумушуңуз, баягы элдин кызматында болуу өтө бир опорталдуу, татаал жумуштардын бири. Анан сиз ушунча бир жумуштарды, ушундай бир иш пландарды айтып атсаңыз, мен ойлоп калдым да. Эл жарагабыз буга убакытты кантип табап атат? Себеби турмуш тирчилик бар, үй бүлө бар, бала бакка бар, тууган курук дос бар дегендейчи, анан чачылып кетпейсизби деген бир суроо да. Жок, эми баягы сүйгөн кесибиңи аркасында жүрсөң убакыттын кантип өткөнүн деле билбейсиң. Бул как хобби катары да. Баягы өзүң жакшы көргөн кесиптин артынан жүрсөң убакыттын өткөнүн деле билбейсиң, баягы өзүңдүн үй бүлөңө деле убакытты ажыраткан кылып кетет дейм. Бардыгына чейин бала чака, ата эне, бир туугандар дегендей. Эми мүмкүнчүлүк болушунча, бирок алар да түшүнөт, алар да билет. Бул кесиптин ар бир кесип өзүнчө бир кандай десем мааниге да, бирок биздин кесип дагы бир өзүбүз үчүн ойлогон кесип эмес да. Биз мисалы үчүн бирдеке кылып койдуң, ошо менен бүтүп калбайт. Биз ошол жалпы элдин маанайын көтөрүп, ар бир адамга ошого туура подход кылыш керек. Мисалы үчүн азыр менин оюм башка, сиздин оюңуз башка дегенде, анан көрүп атканда дагы мына жер мындай болуп калыптыр го деп сын пикир айтып коюшат да. Ошо сын пикирлерди дагы албаганга аракет кылып жасайбыз да. Ошого менин командам десем болот, менин ошол бирге иштешип аткан кесиптештерим, менин жанымда жүргөн ошол өнөрлүү инсандар дем күч берет. Олор дагы ушул элжардой мындайлайлы да, мындайлайлы дешип, анан идеяларды айтышып, күч кубат ошол менен аласың да. Ушул энергия менен ошондо болот. Негизи ошол команда менен иштешсең дайыма ийгиликтүү болосуң жана дагы узакка жетесиң дейт эмеспи?
Анан команданы топтоо үчүн дагы аны бириктирип ынтымактуу кылып туруу бул жетекчиден көз каранды эмеспи? Анан сиздин баягы ынтымактуу командаңызды биз дагы билип келебиз, ишмердүүлүгүн дайыма көз алдыбызда көрүп, мындай баалап келебиз да. Ошол команданы мындай кармап туруу үчүн дагы бекем жетекчи деген эмнелерге көбүрөөк көңүл буруш керек, кантип иштешүү керек дегендей. Мындай кесип көлүңүздөн бөлүшпөйсүзбү? Айткандай, мисалы социалдык тармактардан баракчалардан байкап калабыз командаңызды. Ошондой эле 2021 жылы адашпасам Ош шаарынын мыкты жаш жетекчиси болдуңуз. Ошол сырлар менен бөлүшпөйсүзбү? Аламды дүлгүрдү эле. Эми негизи баягы биз прям простоналбыз, жосун бир өзүчө бир жогоруда адамбыз дебейбиз. Бирок мен адам лидер болуш үчүн өзү ошол иштерди кошо жасаш керек да. Анан сен мынону кыл, сен мынону кыл, сен мынону кыл деп эле отуруп алып, кабинеттен чыкпай отурсаң ондой иш бүтпөйт. Өзүң кошо барып, көрсөтүп, кыла албаса ошону кылып, анан баягы жардам берип, анан бир мындай кыйынчылыкка туш келип калса, ошол маалда поддержкага чыгыш керек да адам. Анан ал кыйынчылык болсо, кыйналсаң дагы кыл дебей, ошондой билбейм, ошондой нерселерди мен оюнча туура болот. Анан ар бир биз иштеген ар бир кызматкердин өзүнчө кыялдары бар, өзүнчө баягындай мотивациялоо сөздөрү бар болорго, ар бирин өзүнчө бөлүп айтам. Ар бирин кимсин өзүң билесиң. Мен инилерим бар, ар бирин мүнөзү бар, мисалы үчүн буну өзүнүн сайын өзүнчө мүнөзү бар. Мухаммед деген акасы бар, онун өзүнчө мүнөзү бар. Ошого окшош эле биздин ар бир кесиптешибиздин ошо иштеп аткан кыздарыбыздын, балдарыбыздын дагы өзүнүн тили бар да. Анан алорду өздөрү менен жеке менен жеке сүйлөшкөндө, анан элдин арасында отурганда байкайсың да, анан ошто буга мындай сүйлөш керек экен деп аракет кылабыз. Негизгиси баягы мындай эң негизгиси да ушак кубаш керек жетекчичи. Баягы майда сөз болбош керек. Эң негизгиси ошо. Баягы бунусу деле келип мындай деп койду, анысы келип мындай деп койсо эле ушундай окшойт, буну жаман көрүп, анан буну жаман көрүп, анан бул мактап койсо буну кайра жакшы көрүп эмес, баарына тегиз тегиз болуп, бунусу деле сүйлөсө эле баапты деп коюп, бунусу да баапты. Анан бунусу кирип буну жаманда ошо сени мактап кетти депчи. Ушу мактап атат десең, анан ал сүйүнүп кетет, анан бунусу келсе буну ошентип ошентип бири бирин мындай кармайсың да команданы. Анан антпесең тез эле таркап кетесиң. Анан тем более биздин командада маданият башкармалыгынын жаш кызматкерлери көбөйдү, жаштар көбөйдү да. Анан баягы аксакалдар кетип калды жок дебейм, биздин эл артисттерибиз бар, эмгек сиңирген артисттерибиз бар. Алардын акыл насаатын алабыз. Жаштар көбүрөөк эмнеге топтолот? Көбүрөөк мээнет кылыш үчүн, эмгек кылыш үчүн топтолуп атат. Анан дагы мына иш планыңыз жөнүндө, алдыдагы пландар, өтүүчү концерт жөнүндө жакшы бир маалыматтарга токтолуп өттүңүз. Анан мисалы элдин маанайын көтөрүү максатында ушул Нонейм командасы менен Ош Браво командасы, ооба, Өзбекстандагы Браво командасынын бир шоу программасын кылуу алдында демилге астында өткөрүү астында турабыз деп айттыңыз да. Анан негизи ушуга кирүү акысыз болобу, кандай болот, дагы бир эмне өзгөчөлүктөр бар, бул идея каяктан келди дегендейчи? Азыр өзүм машинада турат, билет таштап кетем сиздерге. Ошол сиздерге таштап коюн, анан сиздер оюңузду кылсаңыздар, суроо жооп кылсаңыздар ошол элге да таштап коюна, кызыктырат. Негизгиси бул Өзбекстан Анжан ортосунда, Өзбекстан Анжан шаары менен Ош шаарынын ортосунда футболго бекер кирүү акысыз. 5-чи майдагы. А 9-чу майдагыга кирүү 300 сомдон билет сатылат. Себеп дегенде баягы Браво бул Нонейм экөөнүн ортосунда беттешке биз атайын төлөө уюштуруп атабыз да. Алардын кызматын төлөп, Нонеймдин дагы кызматын төлөп, биз ушул элге мындай чоң масштабный боло элек, ошону уюштуруп берели деп спонсорлорду таптык. Бирок спонсорлордун деле тыйыны жетпейт экен. Биз ошол баягы демөөрчүлөрүбүз, биз менен бирге иштешип аткан компанияларыбыз ошол кичине билет сатайлы, анан кийин алардын гонорарын төлөйлү деп атайын билет сатып атабыз. Уюштуруу иштери өтө түйшүктүү да. Ооба. Мисалы үчүн аны тосуп ал, аны жатаканага жаткыз, анан ону эртең менен тамакка алып бар, обедке тамакка алып бар, анан кеч концертке алып кел, кесте концерттен чыгарып кайра жөн узат. Иши көп, көзгө көрүнбөйт.
Анан ошонун негиздеринде кичине кете турган чыгымдар, чыгашаларды мисалы үчүн дайыма эле мамлекеттен ала бербестен, биз ушул демөөрчүлөр, анан ошол идеяны бирге топтошкон инсандардын баягы кызмат акыларын беришке, ошолордун демилгеси менен ошо билетти так кичине сатайлы деген ой болду. Баягына 500 сом, 1,5 миң сом коюп койсок болот. Бирок ал туура келбей калат, көбүн эл кыйналып кыйналып калат. Ошого 300 сомдун эле тегерегинде кармадык. Биз экран артында көрүп отурган жалпы замандаштар дагы жакшы бир маалыматтарга ээ болду. Жана дагы биздин Элдияр агабыз айтмакчы, буйруса дал ушул алдыңкы күндөрү өтүүчү жакшы бир шоу программадагы стадиондо болуучу концерттерге барат, эл толот, жакшы өтөт, жакшы маанай аласыздар, жакшы бир атмосфера жаралат деген ишеним бар. Анан Элдияр ага, сизге дагы ыраазычылык айтабыз. Убакыт чектелүү, ченелүү, аны сиз туура түшүнөсүз деп толуккандуу ишенебиз. Эми соңунда сизге келип бергениңиз үчүн чоң рахматыбызды айтабыз, таазим этебиз, ыраазычылык айтабыз. Эми эрки микрофон эл журтка кайрылып өтсөңүз болот. Негизи сиздерге дагы башында айткандай эле терең ыраазычылык. İşinizlerge, kalemizlerge, iyilikler şu kalemlerinizle ölçpösün, cazınızlar, çakırınızlar, sözlerinizlerge, bakı, sülügün sözünüzlerde çan çıkıp duruyorsun. Degiler şu, o şarındağı turğundarga, el jurtka, ertemen jakşı manay tartulaysılar, çoğun rahmat. Negizi bizdin oşul madaniyat başkarmalığına daima dem kuç berip, bizdin oşul işçaralarımızdı жогорку деңгээлде өттү, азаматсыңар деп тем күч берип жүргөн биздин элибизге, сиздер ошол инсандарга терең ыраазычылык. Жана алдыдагы кое турган биздин ошол майрамдарга баарыңыздар келип, кадырлуу болуп катышып, биздин ошол өнөрлүү инсандардын өнөрлөрүн баалап, аларга эч кандай акча деле маанилүү эмес, аларга бир чоң бир материалдык жардам деле маанилүү эмес, алар үчүн келип konuk olup bir jakşı gol çabıp ketseňizler olurdun jan dünyasını bayıtkan bolobuz buyursa. Oşonduktan barıňyzlardy 1-nji maydan 9-nji mayga çeýin ötüp duran iş çaraga çakırabız. Da basa belgilep ketçi şu 5-nji may günü Özbekistandyň atayın madaniyat kızmatkerleri çıkıp geledir. Jana o şahar madaniyat kızmatkerleriniň ortosundagy futbolduk şou konsertke çakırabız. Barıňyzlar gelip es alıp ketiňizler. Jana 9-nji maydagy ötülüşü biziň oşol KVN komandalardyň ortosundagy öttü bolup görbögöndö şou bolup ogudagy çakırıp ketebiz. Barıňyzlarga tereň ıraazычylyk, bar bolunuz. Rahmat. Emi Elder aga, siz dagy çıgarmaçylyk insansız da, sizge dagy çıgarmaçylyk ergüü kalaýbyz. Daýym oşol jan dünýäňiz soluwai, özüňiz oorubai. Energiýaňyz daýyma toptolup, energiýaňyz tolup taşyp, eliniň kyzmatynda bolup, algaç элдин кызматын кылып, анан элдин жакшы бир калктын алкыш батасына татып жүрө бериңиз. Ишиңиз ийгиликтүү болсун, бүгүнкү күнүңүз олжолу болсун. Ардактуу замандаштар, бүгүнкү чыгарылышыбыздын Арутаң программасынын алгачкы ырыстуу таңкы мейманы Ош шаардык маданият башкармалыгынын жетекчиси Кадыркулов Элдияр Тажибаевич болду. Биз болсо мына ушундай жакшы бир программабызды улантып, маанайда эми алдыга көздөй улантабыз жана дагы жакшы бир түрмөк сиздер үчүн сунушталмакчы. Бизден алыстабай туруңуздар.